Hi, welcome to New Time on Silkwood TV channel. This is where we bring you the week's most important stories from Kazakhstan and Central Asia. Бұл аптада Қытай Тяньцин шаарында ШКО-нун 25-ші саммитин өткөрүп, аймак үчүн жаңы саясий сезонду ачты. Дүйнө лидерлери бир катар жолугушууларды өткөрүштү. Айрымдары эки тараптуу, айрымдары тарыхый болду. Алар кандай келечекти түзүп жатышат? Бүгүнкү New Time'да биз ушуну изилдейбиз. Мен Балжан Самигуллина, негизги жаңылыктардан баштайлы. Future are they shaping? That's what we will explore in today's New Time. I'm Baljan Samigulina. Let's begin with our top story. A new SCO office to support major investment projects and bring together leaders. Касым-Жомарт Токаев Кытайдагы уюмдун 25-ші саммитинде АЭКБнын базасында ири инвестициялык долбоорлорду коштоо жана юридикалык консалтингтик жана каржылык компанияларды бириктирүү боюнча ШКО-нун кеңсесин түзүү сунушун киргизди. Ири иш-чара дүйнөлүк коомчулуктун көңүлүн буруп, 20дан ашык мамлекет башчыларын жана 10 эл аралык уюмдун жетекчилерин чогултту. Казакстандын президенти өз сөзүндө бир катар жаңы демилгелерди сунуштады. Толугураак маалымат Эргали Рамазан уулунун материалында. ШКО-га мүчө өлкөлөрдүн миңдеген делегаттары Тяньциндеги Мэйцзян эл аралык көргөзмө борборуна чогулушту. Жыйын ачыла элек деле атмосфера өзгөчө достук маанайда болуп, диалогко өлгү түздү. Кытай Эл Республикасынын төрагасы уюмга төрагалык кылуучу өлкөнүн лидери катары саммитти ачып, ШКО-га мүчө мамлекеттердин жаңы максаттары туруктуулукка жана гүлдөп өнүгүүгө умтулууда биримдик, теңдик жана өнүктүштүк экенин баса белгиледи. Казакстан президенти Кытайдын бул багыттагы ыраттуу саясатын белгиледи. Касым-Жомарт Токаев Си Цзиньпинге уюштуруу иштери үчүн ыраазычылык билдирип, Казакстандын ШКО-нун максаттарын көп уюлдуу дүйнөлүк тартипти, коопсуздукту, эгемендүүлүктү жана көп тараптуу сооданы колдой турганын баса белгиледи. Будучи твердо приверженным основополагающим принципам уставных документов ШКО-нун уставдык документтеринин негизги принциптерине бекем кармануу менен Казакстан 3 зулумдукка, терроризмге, сепаратизмге жана диний экстремизмге каршы күрөштө биргелешкен аракеттерди актуалдуу деп эсептейт. Биз глобалдык тынчтыктын жана коопсуздуктун кызыкчылыгы үчүн эл аралык тилектештиктин символу болуп калган Шанхай рухун мындан ары да чыңдоону колдойбуз. Творение международной солидарности в интересах глобального мира и безопасности. Касым-Жомарт Токаевдин сөзүнүн биринчи пункту глобалдык коопсуздук болду. Ал геосаясий чыңалуунун, терроризмдин, киберкылмыштуулуктун өсүшү тууралуу эскертип, коркунучтарга каршы туруу үчүн ШКО-нун 4 борборун түзүүнү колдоду. Считаем важным усилить деловые... Шанхай кызматташтык уюму менен Азиядагы өзара аракеттенүү жана ишеним чаралары боюнча кеңешменин ортосундагы ишкердик байланыштарды күчөтүү маанилүү деп эсептейбиз. ШКО-га мүчө мамлекеттерди Ооганстандык калыбына келтирүү, аны аймактык жана экономикалык жараяндарга тартуу үчүн гуманитардык, техникалык жардам көрсөтүүнү улантууга чакырабыз. Региональные и экономические процессы. ШКО-га дүйнө калкынын дээрлик жарымы жана дүйнөлүк ички дүң өнүмүнүн 4/1 көбү туура келгенин эске алсак, Касым-Жомарт Токаев алардын соода инвестициялык мүмкүнчүлүктөрүнө баа бербөөгө болбой турганын белгиледи. Санкциялардын жана жеткирүүчү жырларындагы үзгүлтүктөрдүн фонунда ал Астанада ШКО-нун инвестициялык кеңсесин түзүүнү сунуштады. Казахстан поддерживает инициативу Китая. Казакстан Кытайдын ШКО-нун өнүктүрүү банкын түзүү демилгесин колдойт жана бул келечектүү долбоорду ишке ашырууга катышууга даяр. Мындан тышкары Астана эл аралык каржы борборунун базасында келечектүү инвестициялык долбоорлорду коштоо жана юридикалык, консалтингтик жана каржылык компаниялардын ишмердүүлүгүн консолидациялоо боюнча ШКО-нун кеңсесин түзүүнү сунуштайбыз. Деятельности юридических, консалтинговых и финансовых компаний. Транспорттук өзара байланышта көңүл борборунда болду. Президент Токаев бир алкак бир жол демилгесинин, түндүк-түштүк батыш-чыгыш коридорлорунун жана Транскаспий маршрутунун маанисин баса белгилеп, Монголия менен Транс-Алтай диалогун баштоону сунуштады. Ал 7 айында Актауда өтө турган ШКО-нун транспорттук стратегия боюнча биринчи форумунда порттордун жана логистикалык борборлордун жетекчилерин чогултуу демилгесин көтөрдү. Мамлекет башчысы жасалма интеллект темасына да токтолуп, базардын көлөмү жакында $5 триллион жетиши мүмкүн экенин баса белгиледи. Ошондой эле AI боюнча ШКО-нун серепчилик форумун түзүүнү сунуштады.
Первую такую встречу готовы провести в Астане. Мындай биринчи жолугушууну Астанада Digital Bright аттуу абройлуу форумдун алкагында өткөрүүгө даярбыз. Мындан тышкары 2027-жылы Казакстан ШКО экономикаларынын кызматында жасалма интеллект темасындагы жогорку деңгээлдеги конференцияны уюштурууну көздөөдө. Ал эми келерки жылы ШКОга мүчө өлкөлөрдүн маалымат каражаттарынын өкүлдөрүн жаңы технологиялык доордогу маалыматтык саясат жаатындагы көйгөйлөрдү талкуулоо үчүн кабыл алууга даярбыз. Информационной политики в новой технологической эпохе. Аймактык коопсуздукка жана туруктуу өнүгүүгө арналган ШКО плюс саммитинде Касым-Жомарт Токаев биргелешкен аракеттердин зарылдыгын баса белгиледи. Казакстан президенти бууну атап айтканда коопсуздук кеңешин реформалоо маселесин да көтөрдү. Полностью осознаем всю сложность такой реформы. Мындай реформанын татаалдыгын толук түшүнөбүз, бирок башка жол жок. Эгерде азыркы жетекчи муундар бул милдетти аткаруудан баш тартса, бул мамлекеттердин бууга болгон ишенимин биротоло кетириши мүмкүн. Доверие государств к Организации Объединенных Наций. Касым-Жомарт Токаев Казакстандын ШКОнун өнүктүрүү банкын түзүү демилгесин колдой турганын дагы бир жолу ырастап, бир алкак бир жол демилгесин Евразия экономикалык биримдиги, ошондой эле түндүк-түштүк маршруттары жана ортоңку коридор менен интеграциялоонун маанилүүлүгүн баса белгиледи. Экологиялык маселелер дагы күн тартибинде маанилүү орун ээледи. Касым-Жомарт Токаев Каспий деңизиндеги абалды катастрофага жакын деп мүнөздөдү. Данная проблема могла бы стать приоритетом долгосрочных консультаций в рамках ШОС, поэтому сегодня Бул маселе ШКОнун алкагында узак мөөнөттүү консультациялардын келечеги болуп калышы мүмкүн. Ошондуктан бүгүн мен ШКОнун колдоосу астында Астана шаарында суу маселелерин талдоо борборун түзүү боюнча сунуш киргиздим. Жакында эле Алматы шаарында буунун башкы катчысынын катышуусунда Борбордук Азия жана Ооганстан өлкөлөрүнүн туруктуу өнүгүүсү боюнча буунун борбору ачылды. Бул биздин көп тараптуу дипломатия принциптерине бекем берилгендигибизди тастыктайт. Мүмкүнчүлүктөн пайдаланып бардык өнүктүштөрдү 2026 жылдын чоңуран айында Астана шаарында буу менен өнүктүштүккө региондук экологиялык саммит өткөрүү чечими жөнүндө маалымдайм. В апреле 2026 года в партнерстве с Организацией Объединенных Наций. Президент Токаев сөзүнүн аягында делегаттарга келерки жылы ШКОнун 25 жылдыгы белгиленерин эске салды. Анын айтымында бул маараке реалдуу жыйынтыктар менен коштолушу керек. Уюмга төрагалык эми Кыргызстанга өтөт. Ал эми Чолпон Ата уюмдун маданий борбору болуп аныкталды. Саммит 20 келишимге кол коюу менен аяктады. Бул ШКОнун диалогду конкреттүү иш-аракеттерге өткөрүүгө умтулуусун баса белгиледи. Dialogue into concrete action. Yergali Ramazanule, New Time. Under Tianjin skyline, dozens of leaders. Тяньциндин жаркыраган неон асманы астында ШКО саммитинин залында ондогон лидерлер чогулушту. Серепчилер белгилегендей, бул иш-чара бирикменин 25 жылдык тарыхындагы эң ириси болуп калды. Байкоочулардын айтымында атмосфера конструктивдүү болду. Бейжин саммитти күчөп бараткан протекционизм доорунда чыныгы көп тараптуу мамиленин демонстрациясы катары көрсөттү. Тяньцин декларациясы коопсуздук маселелеринин санариптик интеграцияга чейинки жамааттык максаттарды 4 негизги багыттын негизинде белгиледи. Ага катышуучу өлкөлөр колдоо көрсөтүштү. Алардын ортосундагы товар жүгүртүүсү $1,5 триллион ашты. Жолугушуулардын жыйынтыгында кайсы өлкөлөр жакындашты жана кайсы долбоорлордун эсебинен. Бул тууралуу кийинки материалдарда айтып беребиз. Concrete economic and security ties. Which countries drew close as a result and through what projects? We will explore those questions in our next segment. Тяньциндеги саммиттин күн тартибинин борборунда коопсуздук соода жана АЭЛ менен байланышкан тобокелдиктер турат. Өлкө лидерлери АЭЛди милитаризациялоого каршы бир добуштан чыгып санариптик интеграция жаатында кызматташтыкты кеңейтүүгө убада беришти. Бейжиндагы масштабтуу демилгелерди көтөрдү. Си Цзиньпин ШКОнун жаңы өнүктүрүү банкын жана аймактык долбоорлорду каржылоо үчүн альтернативдүү төлөм механизмдерин түзүүнү сунуштады. Ал $100 миллион кайтарымсыз жардам, $1 миллиард ашык жеңилдетилген насыя түрүндө берерин убада кылды. Ошондой эле ШКОнун алдында АЭЛ борборун түзүү тууралуу жарыялады. Ал тургай өлкөлөрдү Кытайдын илимий ай станциясын куруу программасына кошулууга чакырды. Plans for an SCO AI research center, even expanded an invitation to join China's lunar research station. 从世纪之初的黄浦江畔到今天的 Мен мурунку демилгелеримдин уландысы катары глобалдык башкаруу демилгесин сунуштагым келет. Глобалдык өнүгүү, глобалдык коопсуздук жана глобалдык цивилизация боюнча. Адилеттүү жана тең укуктуу глобалдык башкаруу системасын түзүү жана бүткүл адамзат үчүн жалпы келечекке ээ болгон коомчулукка карай жылуу максатында бардык өлкөлөр менен кызматташууга үмүттөнөм. 人民福祉做出重要贡献。
Саммит ошондой эле айрым өлкөлөрдү өзгөчө Кытай менен Индияны жакындаштырды. Премьер-министр Нарендра Моди менен төрага Си Цзиньпин соода тоскоолдуктарын жумшартуу, түз аба каттамдарын кайра жандандыруу жана жаңы экономикалык коридорлорду илгерилетүү боюнча макулдашышты. Эки лидердин Кытай менен Индия өнүгүү үчүн мүмкүнчүлүктөр коркунуч эмес экенин баса белгилеп, өз ара урматтоо жана ишенимдин негизинде мамилелерди өнүктүрүүгө убада беришти. Бул билдирүүлөр саммиттин негизги жыйынтыктарынын бири болду. Headline outcomes. पिछले वर्ष कजान में हमारी बहुत Биздин кызматташтыгыбыз 2,8 миллиард жараныбыздын кызыкчылыктары ошондой эле глобалдык өнүгүү менен тыгыз байланышта. Биз эки тараптуу мамилелерди бири-бирибизди сыйлоо жана кызыкчылыктарыбызды эске алуу аркылуу өнүктүрүүгө умтулабыз. Саммиттин алкагында БОУнун башкы катчысы Си Цзиньпинге Кытайдын көп тараптуу мамилелерди колдоодогу негизги ролун белгиледи. Антонио Гутерриш Бейжиңди көп тараптуу системанын фундаменталдык тиреги деп атады. Анын билдирүүлөрү саммиттин глобалдык түштүктүн дипломатиясы катары позицияланып жатканын жана лидерлер өз долбоорун диалогко жана инклюзивдүүлүккө негизделген деп көрсөтүшкөнүн баса белгиледи. Leaders painting their project as dialogue-based and inclusive. In a world where so many things are decided one day and then changed the next day and policy Көп нерсе бир күндө чечилип, эртеси өзгөрүп турган, саясат туруктуулукту минималдуу камсыздоого багытталган дүйнөдө, менимче бул стратегиялык көз караш абдан маанилүү мүнөздөмө. sustainability, I think this strategic vision is a very important characteristic. Чындыгында Бейжиң Тяньцзинде Евразияда соодага жана технологияга негизделген жаңы туруктуулук жана коопсуздук системасын сунуштады. Саммит Биргелешкен банктарды, энергетикалык коридорлорду жана санариптик хабтарды түзүү пландарын белгилеп, ШКУны декларациялардан конкреттүү долбоорлорго өткөрдү. Бирикменин ичиндеги жүздөгөн миллиарддаган товар жүгүртүүсү менен лидерлер байланыштарды кеңейтүүнү пландаштырууда. Негизги суроо уюмга мүчө өлкөлөр сунуштарды канчалык тез жана натыйжалуу ишке ашырат жана кайсы мамлекеттер жаңы архитектурада эң жакын өнөктөш болот. Set a path to expand ties and launch new security centers. Observers say the Shanghai spirit of cooperation gives the bloc momentum, but warn that without follow-through, its ambitions could quickly fade. Valjan Samigulina, New Time. This summit in Tianjin will be remembered as a turning point for Тяньцзиндеги саммит ШКУ үчүн бурулуш учур катары эске калат. Кабыл алынган чечимдерден эле эмес, жакынкы 10 жылдыкка багыт берген сунуштардын аркасында да. Жасалма интеллект жана санарип экономикасынан тартып суу коопсуздугу жана глобалдык башкарууга чейин күн тартиби Евразия боюнча кызматташтыкты өзгөртүүгө жөндөмдүү демилгелерге бай болду. Саммиттин жыйынтыгы тууралуу ШКУнун башкы катчысы Нурлан Ермекбаев менен сүйлөштүк. Nurlan Yermekbayev, and here's what he said. First part, official meeting of the heads of state of member states, enabled the leaders to exchange views on the matters of mutual concern and to exchange views on the Биринчи бөлүк катышуучу өлкөлөрдүн мамлекет башчыларынын расмий жолугушуусу, лидерлерге өз ара кызыкчылык туудурган маселелер. Ошондой эле эң маанилүү эл аралык көйгөйлөр боюнча пикир алмашууга мүмкүндүк берди. Мындан тышкары алар ШКУнун алкагында кызматташтыкты жаңылоо жана активдештирүү боюнча сунуштарды жана демилгелерди киргизишти. Мен бул саммит мазмуну боюнча да, жыйынтыгы боюнча да бай болду деп айтар элем. Катышуучулардын саны боюнча гана эмес. Катышылык үчүн биз быйыл мүчө мамлекеттер менен биргелешип жасаган аракеттерибиздин натыйжасы болгон абдан маанилүү. ШКУнун өнүктүрүү банкын түзүү жөнүндө чечим кабыл алынды. Бул маанилүү, анткени аны түзүү боюнча сүйлөшүүлөр көп убакыттан бери жүргүзүлүп келген. To establish an SCO development bank. It's very important because negotiations on establishment of development bank lasted for a very long time. Казакстан жана бүткүл аймак үчүн бул саммиттин мааниси тууралуу кененирээк маалыматты Айнур Имангали даярдаган президент менен болгон атайын репортажыбыздан көрүңүздөр. Silkway телеканалынан аяк-оон айынын алдысында түн жарымында көрө аласыздар. While on an official visit to China, President Кытайга расмий сапарынын жүрүшүндө президент Касым-Жомарт Токаев Кытайдын ири корпорацияларынын жетекчилери менен бир катар жолугушууларды өткөрдү. Энергетика, инфраструктура, транспорт жана санариптештирүү тармактарындагы долбоорлор талкууланды. Ишкердик кеңешинин жыйынынын жыйынтыгында 15 миллиард доллардан ашык суммага 70ден ашык коммерциялык келишимге кол коюлду. $10 billion were signed. It was of very big significance for the businesses to do business in the future. So I think they Бул келечектеги кызматташтык жагынан биз үчүн абдан маанилүү болду. Менимче бул алдыга жылуунун жолу. Ошондуктан бул иш-чарага Кытай жана Казакстандын көптөгөн компаниялары жана ишканалары катышты. Кызматташтыкты чыңдоого кызыгуу чоң экени көрүнүп турат. Анткени мүмкүнчүлүктөр абдан зор. in this event, there is very strong interest
for strengthening the cooperation, because there is a great potential, I should say. Special attention was Жамбыл облысында Қазақстандағы шамал энергетикасы үчүн компетенттерди чыгаруучу биринчи заводдун ачылышына өзгөчө көңүл бурулду. Ага видеоконференция аркылуу Касым-Жомарт Токаев жана Кээрдин мамлекеттик кеңештин биринчи вице-премьери Дин Сюасин катышты. Самұрық Қазына жана Senior Renewable Energy нүктөштүгүндө түзүлгөн ишкана шамал электр станциялары үчүн комплекстөөчү бөлүктөрдү чыгарып, өлкөдө жашыл энергетиканын өнүгүшүнө көмөктөшөт. energy initiatives. The capacity of this plant is 2 gigawatts per annum, and this plant will be serving our Заводдун кубаттуулугу жылына 2 гигаваттка барабар жана ал биздин кайра жанма энергия тармагындагы долбоорлорубузду Total, Masdar, A&I жана башка компаниялар менен биргеликте ишке ашырып жаткан шамал электр станцияларын тейлейт. Бул Казакстан жогорку технологиялык жабдууларды локалдаштыруу, завод жаңы жумуш орундарын түзөт, салыктык түшүүлөрдү көбөйтөт жана жалпысынан өлкөдөгү техникалык экспертизанын деңгээлин жогорулатат. Increase the tax payments. And basically it will increase the level of technical expertise in Kazakhstan. During his visit, the head of state also met with the heads of leading Chinese companies. He highlighted Мамлекет башчысы Кытайдын алдыңкы компанияларынын жетекчилери менен жолугушууларды өткөрдү. CNPC компаниясы өзгөчө көңүл бурулуп, Шымкент мунай иштетүүчү заводун жаңылоо жана Актөбөдө карбамид чыгаруучу завод куруу пландары талкууланды. Huawei, Senior Group, Energy Chain, CNNC жана CRRC компаниялары менен болгон жолугушуулар алдыңкы технологияларга, кайра жанма энергетикага, локомотивдерди өндүрүүгө, атомдук жана энергетикалык инфраструктура ошондой эле санариптик трансформацияга арналды. Өз ара аракеттенүү Казакстандын өнөр жай жана энергетика тармактарын бекемдеп, туруктуу өнүгүүгө көмөктөшөт. and advance sustainable development. President Tokayev has described China's Президент Токаев Кытайды тагдыр кошкон ишенимдүү коңшу, жакын дос жана өлкөнүн төлүк стратегиялык өнөктөшү деп атады. Бул билдирүү Бейжиңде өткөн Казак-Кытай ишкердик кеңешинин жыйынында жасалды. Эки өлкөнүн ортосундагы соода өткөн жылы рекордтук көрсөткүчкө жетип, $44 миллиард түздү. Тараптар бул көрсөткүчтү 5 жылдын ичинде көбөйтүүнү көздөөдү. Аналитиктердин белгилешинче, байланыштардын тереңдеши Кытайдын Борбор Азиядагы таасиринин өсүп жатканын чагылдырат жана Астанага кошумча мүмкүнчүлүктөрдү берет. Central Asia, while offering Astana new leverage in balancing its relationships with both East and West. Қытай Қазақстан экономикасына Кытай биздин экономикага $27 миллиард инвестиция салды. Бул абдан жакшы көрсөткүч. Ал мындан арада өсөт деп ишенем. Казакстанда Кытай капитал менен 6000ден ашык ишкана ийгиликтүү иштеп жатат. Анын ичинде дүйнөлүк масштабтагы CNPC, CITIC, Sinopec, Huawei сыяктуу ири корпорациялар бар. Ири гана эмес, орто бизнесте кеңири жайылган. Ага да чоң көңүл бурулууда. Кытай Республикасынын төрагасы менин кымбаттуу досум Си Цзиньпин менен биз Кытай-Казак көп пландуу кызматташтыгын тереңдетүү боюнча тынымсыз иштеп жатабыз. бар. Бұдан бөлек, ірі және орта бизнес өкілдері жұмыс істеп жатыр. Біз барлығына ерекше көңіл аударып жатырмыз. Kazakhstan's president says the country's economy. Казакстандын президенти өлкөнүн экономикасы Борбор Азиядагы эң ири экономика экенин жана жылдын аягына чейин $300 миллиард ашаарын билдирди. Касым-Жомарт Токаев Бейжиңде бизнес лидерлердин алдында сүйлөп жатып, бул өсүштү экономикалык артараптандыруу жана Кытай менен байланыштарды кеңейтүү менен байланыштырды. Бейжиң үчүн Казакстан Кытай компанияларына аймактык рынокторго жеткиликтүүлүктү камсыз кылуучу негизги транзиттик түйүн катары барган сайын маанилүү ролду ойнойт. Қытай мен Европа арасында құрлық арқылы тасымалданатын Биздин өлкө Кытай менен Европанын ортосундагы бардык континенттик ташуулардын 85%-ын камсыз кылат. Достук моюнту темир жол делкесинде экинчи жолдордун ишке киргизилишинин аркасында ушул жылы Казакстандын аймагы аркылуу өтүүчү Кытай Европа транзиттик коридорунун өткөрүү жөндөмдүүлүгү 5 эсеге жогорулайт. Казакстан ошондой эле Транскаспий эл аралык транспорттук маршрутунун дараметин ачууга ар тараптуу көмөк көрсөтүүдө. Өткөн жылы бул багыт боюнча 4,5 миллион тонна жүк ташылган. Бул 1 жыл мурункуга караганда 62%-га көп. Биз мындан арыда жогорулатабыз жана жакын аралыкта бул көрсөткүчтү 10 миллион тоннага жеткирүү милдетин коебуз. Артык деген сөз. Алдағы уақытта бұл көрсеткішті 10 миллион тоннаға жеткізуді көздеп отырмыз.
President Tokayev outlined a broad agenda for future cooperation spanning. Президент Токаев кызматташуу багыттарын белгиледи. Алар энергетиканы, айыл чарба комплексин камтыйт. Биргелешкен долбоорлордун арасында Sinopec менен полиэтилен өндүрүүчү завод, Шымкенттеги мунай иштетүүчү заводду модернизациялоо жана Маңгыстауда буу газ орнотмосун куруу бар. Өнүктүштүк атомдук энергетикага, токен тармагына жана Ала Тау шаарын курууну камтыган жогорку технологиялык долбоорлорго жайылтылат. Анын ичинде жасалма интеллект индустриясынын борбору кылуу пландаштырылган. Beijing has also staged the Бейжинде экинчи дүйнөлүк согуштагы жеңиштин 80 жылдыгына карата аскердик парад өттү. Касым-Жомарт Токаев 20дан ашык дүйнөлүк лидерлери менен бирге иш-чарага ардактуу конок катары барды. Жүрүштөн кийин мамлекет башчысы Кер төрагасы тарабынан жогорку даражалуу коноктордун урматына арналган салтанаттуу кабыл алууга катышты. which our head of state also attended. So we've already reported on the scale of the recent ASEAN summit. Борбор Азия өлкөлөрүнүн президенттерин кошкондо 20дан ашык мамлекеттин лидерлерин бириктирген ШКУнун саммити ичинде эле масштабтуу окуя болду. The Times басылмасы да ошол жерде жаңы реалдуулук калыптанып жатканын белгиледи. Жолугушуулардын жыйынтыгы аймактагы кызматташтыктын жогорку динамикасын көрсөткөн макулдашуулар болду. Сиздер менен көңүл борборунда Борбор Азия рубрикасы. Студияда саясий аналитик Ожет Шегирбаев. Саламатсызбы? Analyst Ожет Шегирбаев. Ожет, welcome back. Рахмат Балжан, сиздер менен болгонума кубанычтамын. Let's dive in. We've seen Kazakhstan, Uzbekistan. Биз Борбор Азия өлкөлөрү саммиттен кийин дароо Кытай менен кызматташууну күчөткөнүн көрүп жатабыз. Бул аймактык динамикага кандай таасир этет деп ойлойсуз? Regional dynamics, do you think? Ачык тенденция байкалууда. Аймактын өлкөлөрү Кытай менен кызматташтыкты саясий билдирүүлөр деңгээлинде эле эмес, конкреттүү экономикалык жана инфраструктуралык долбоорлор аркылуу да тереңдетүүдө. Миллиарддаган соода келишимдери түзүлүп, жаңы маршруттар ачылып, технологиялык чөйрөдө жана билим берүүдө өнүктүштүк өнүгүүдө. Мунун баары саммиттин жыйынтыгы. Биз аймактын ар бир өлкөсү үчүн негизги жыйынтыктарга толугураак токтолобуз. I'll talk through it, the key takeaways from each country. Жакшы, анда сөз сизде. Thank you. Рахмат Балжан. Келиңиз, Казакстан менен Кытайдын ортосундагы ар тараптуу стратегиялык өнүктүштүктөн баштайлы. For Kazakhstan, President Tokayev's visit to China once again clearly demonstrated the special. Президент Касым-Жомарт Токаевдин Киевге болгон сапары эки өлкөнүн стратегиялык өнүктүштүгүнүн өзгөчө мүнөзүн дагы бир жолу тастыктады. Бул мамлекет башчыларынын акыркы 2 айдагы экинчи жолугушуусу. Сапардын жүрүшүндө Казакстандын президенти ШКУнун өнүктүрүү банкын түзүү идеясын колдоп, АЭКБнын базасында келечектүү инвестициялык долбоорлорду коштоо боюнча уюмдун кеңсесинин, ошондой эле Казакстанда Шанхай кызматташтык уюмунун суу маселелерин изилдөө борборун ачууну сунуштады. Бейжинде Казак-Кытай ишкердик кеңешинин алкагында жалпысынан 15 миллиард доллардан ашык суммага 70тен ашык келишимге кол коюлду. Саммиттин жана эки тараптуу жолугушуулардын бул жыйынтыктары Казак-Кытай кызматташтыгынын жогорку деңгээлинин дагы бир далили болуп калды. And the bilateral events held on the silence once again underscored the high level of cooperation between the two countries. Өзбекстан да Кытай менен кызматташтыкты өнүктүрүүнү пландаштырууда. Өлкөлөр өз ара өнөр жай товарларын жана айыл чарба өнүмдөрүн жеткирүү аркылуу эки тараптуу сооданын көлөмүн 20 миллиард долларга жеткирүүнү көздөөдү. Маданият борборлорун ачуу жана маданият күндөрүн өткөрүү боюнча келишимге кол коюлду. Бейжин технологиялык институтунун филиалын түзүү, ошондой эле Өзбекстандын аймактарында Лубандын устаканаларын ишке киргизүү мүмкүнчүлүгү каралууда. Ошондой эле тараптар инновациялык долбоорлорду илгерилетүү жана адистерди даярдоо үчүн жасалма интеллектти өнүктүрүү борборун түзүү боюнча макулдашышты. Кошумча келишимдер болжол менен 550 миллион долларга жакын суммага жаңы долбоорлорду ишке ашырууну карайт. Ошондой эле көмүр, уран жана башка маанилүү минералдарды камтыган энергоресурстарды казып алуу жана өндүрүү жаатында жалпы суммасы 5 миллиард долларга жакын 13 жаңы долбоор боюнча макулдашууга жетишилди. The sides also reached an understanding on 13 new products totaling about 5 billion USD in the extraction and production of energy resources, including coal, uranium and other critical materials. Кыргызстан менен Кытай кызматташуу боюнча 10 келишимге кол коюшту. Алардын арасында гранттык жардам көрсөтүү тууралуу келишим, темир жол курууну колдоо жана кыргыз кургатылган жемиштерин Кытай рыногуна экспорттоо үчүн жаңы мүмкүнчүлүктөрдү ачуу бар. Ошондой эле көмүр тармагындагы компаниялардын ортосунда өз ара түшүнүшүү жөнүндө меморандум түзүлдү. Тажикстандын президентинин Кытай Эл Республикасынын төрагасы менен болгон сүйлөшүүлөрүн экономика, санариптештирүү, транспорттук жана логистикалык инфраструктураны өнүктүрүү, транзиттик дараметти натыйжалуу пайдалануу, ошондой эле кытайлык инвестицияларды
жана технологияларды тартуу жаатында өзара аракеттенүүнү кеңейтүүгө басым жасалды. Жалпысынан Борбор Азия мамлекеттеринин башчыларынын Си Цзиньпин менен жолугушуулары аймактын Кытай менен экономика, маданият жана технологиялык өнүгүү жаатында өнөктөштүктү тереңдетүүгө болгон бирдиктүү маанайын көрсөттү. To deepening cooperation with China in economic, cultural and technological spheres. The Uzbekistan state-owned Өзбекстандын Уз темир юл контейнер мамлекеттик компаниясы жаңы логистикалык каттамдын ишке киргенин жарыялап, Ташкенттин Кытай чек арасына жакын жайгашкан Казакстандын Алтын көл станциясына биринчи контейнердик блок поездди жөнөттү. Курамда курама жүктөрүдү ташуу үчүн 57 платформа бар. Узундугу 1300 километр болгон каттам ири Харгос логистикалык борборунун бир бөлүгү болгон чек ара түйүнүнө чейин 2 суткага ылайыкталган. Ташкент менен Алтын көл станциясынын ортосундагы жаңы логистикалык каттам эки өлкөнүн Өзбекстан менен Казакстандын транзиттик транспорттук өзара аракеттенүүсүн күчөтөт. Жана масштабтуу аймактык долбоорлорго интеграциялоо үчүн кошумча мүмкүнчүлүктөрдү ачат. Kazakhstan, while also contributing to integration to major regional projects such as Khargos. The talks between Ташкентте Уз темир юл контейнер менен Кытайдын Xinjiang Union of International Railway Logistic компаниясынын ортосунда сүйлөшүүлөр болуп өттү. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар биргелешкен ишкананын негизги милдеттерин, операциялык натыйжалуулукту жогорулатуу маселелерин, ошондой эле аймактык транспорттук коридорлорду өнүктүрүү келечегин талкуулашты. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында Өзбекстандан Кытайга, Өзбекстан, Кыргызстан, Кытай маршруту боюнча мультимодалдык жүк ташууларды баштоо боюнча макулдашууга жетишилди. Келечекте бул коридордун алкагында өзгөлтүксүз жүк ташууларды кеңейтүү жана Кытайдан Тажикстанга жана Түркмөнстанга жеткирүүнү камсыз кылуу пландаштырылууда. Мендеги жаңылыктар ушулар, Балжан. Сөздү кайра сага берем. Чоң рахмат ожет пикириңиз үчүн. Бир нече секундтан кийин башка жаңылыктар менен кайтып келебиз. At the Astana Finance Day Forum, Дүйнөлүк экономиканын келечеги жасалма интеллект жана накталай акчадан акырындык менен баш тартуу менен тыгыз байланыштуу. Бул тууралуу Astana Finance Day иш чарасында белгилүү футуролог жана ишкер Брэд Кинг алдыңкы орунда. Анда жаңы технологиялар соода жана каржылык кызмат көрсөтүү ыкмаларын өзгөртүп, салттуу финансы институттары технологиялык компанияларга жол бошотуп берүүдө. Кингтин пикиринде жасалма интеллект адамдын акылынан ашып технологиялык революциянын негизги күчү боло алат. Спикер Казакстан дүйнөнүн жаңы санариптик реалдуулугунда татыктуу орунду ээлөө үчүн кандай кадамдарды жасашы керектиги тууралуу өзүнүн көз карашы менен бөлүштү. Human intelligence, and based on those predictions, he shared what Kazakhstan should do to keep the pace. You want to look to being this smart, autonomous, technology-based economy to enable, linking into global trade. Казакстан акылдуу жана технологиялык экономикасы бар өлкөгө айланууга умтулушу керек. Ошондо глобалдык соодага жана жеткирүү чынжырларынан бекем орной алат. Бүгүнкү күндө жаңы санариптик куралдар кыска убакыттын ичинде экономиканы 2 эсеге, жада калса 3 эсеге көбөйтүүгө мүмкүнчүлүк берет. Бирок бул каржылоонун эски ыкмаларынан баш тартсак жана келечек талап кылган жаңы оюн эрежелерин толугу менен кабыл алсак гана мүмкүн болот. So much power, but only if we can let go of the traditional thinking of how economics and banking and finance work and embrace the chaos of the future. Football fever took over Kazakhstan this week as well. At a packed Astana Arena, the national team faced Wales in an intensive World Cup qualifier. Kazakhstan unfortunately came close but had to concede. And still, the atmosphere was absolutely remarkable, with fans cheering until the very last minute. All the details about this event in the report of my colleague Nuray Asalbek. The match in Astana was the part of the European qualifiers for the 2026 FIFA World Cup. Kazakhstan is competing in Group J, where strong teams like Belgium, North Macedonia and Wales and Liechtenstein are also taking part. After earning 3 points against Liechtenstein, the national team was hoping to continue that momentum in front of their home fans. From the very start, Kazakhstan tried to push forward and create chances, but in the 24th minute, Kiefer Moore scored for Wales, and that goal eventually decided the outcome. Despite the result, the game kept fans on the edge until the very last seconds. And what stood out the most was the atmosphere at the stadium. So, the atmosphere at the arena is amazing. As you can hear, fans are supporting their favorites. Around 1,200 fans from UK arrived in Astana to watch this specific match. I just want to make sure, everyone has a nice game, enjoys themselves, goes out tonight, makes their flights home and has a good game together. And then we both advance to the USA and Mexico World Cup. Came to Astana today. We got the 7 a.m. flight from Almaty.
So we already spent a day and a half getting used to the Kazakh traditions. Lovely people in Kazakhstan. I wasn't sure what to expect coming so far into almost Asia. We've had a great hospitality and yeah, really welcoming. The match was very interesting. I really liked it. Kazakhstan, I think, fought with dignity. Unfortunately, we lose. I like the game, but now one goal is missing. I think we can still score at least one goal. I really like to root for Kazakhstan. Emotions are strong. I believe that this selection takes place at the international level. This victory allowed Wales to move to the top of the group with the 10 points. For Kazakhstan, the qualifying journey goes on. The next match will be against Belgium. At the same time, Kazakh football is experiencing an important milestone. Almaty Skyrat has reached the group stage of the UEFA Champions League for the first time in its history. On September 30th, the team will host Real Madrid at the Central Stadium in Almaty. Nuray Asılbek, New Time. That's it for today's. Ушуну менен New Time чыгарылышы аяктады. Казакстан жана Борбор Азия тууралуу негизги жаңылыктар бизде гана. Silkway телеканалынан өлкө жана аймак тууралуу башка да атайын долбоорлорду өткөрүп жибербеңиздер. Биз менен бирге болуңуздар. Кийинки шемби күнү Астана убактысы боюнча түнкү саат 1-де көрүшкөнчө.